Мисал үчүн ыргыта беребиз. Ыргыта беребиз. Бир-бирибизге тоскоолдук кылсак дагы болот. Мисал үчүн, э? Анда эмесе сүйүктүү телекөрүүчүлөрүбүз, көрөрмандарыбыз, биз даярбыз. Сиздер даяр болсоңуздар гана бир кол чапкаңыздарчы. 4-чү оюн 3 упайдын тагдырын чечебиз жана азыр STB Estet өтөлү Улан Гүлжанада 1 упай, Тилек Майрамда 2 упай, Элдияр Адинайда азырынча упай жок. Ал эми стартта Улан Гүлжана жана Элдияр Адинай. Шарт боюнча 2 мүнөттүк чектөөбүз бар. Мырзалар, айымдар алмак салмак бири-бирин күтмөй жок. Ыргыта беребиз. Бул жакта 4 лоток бар, жалпысынан 30'дан 4 болуп 120 бош жер бар. 2 мүнөт бүткөндөн кийин санайбыз. Сары топтор азыр Улан Мырзанын үй бүлөсүндө, ак топтор Элдияр Мырзанын үй бүлөсүндө. Ким утса калат, утулган отуруп турат. Уткан менен Тилек Майрам чыгат дагы жарышат. 2 жолу уткан түгөйгө 3 упай тапшырабыз. Эмесе биз даярбыз. Түшүнүктүү болдубу? Ийгилик сиздерге. Байкер эң эске чыканак менен бири-бирибизди урмай жок. 3 2 1 баштадык. Байкеле, алма, алмашабыз. Сиздер тастаңар, анан кийин жубайыңыз. Жубайлар. Ээ, алмаштырабыз, э? Ээ. О, ээ, эми сиз токтомой жок, токтомой жок. Убактыңар саналуу эле, чектелүү эле. О. Ой. Бираз жайра. Я готов. Ой, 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 өтүп кетти. Жакшылап, жакшылап колдоп турабыз, колдоп турабыз, коштоп турабыз. Чечүүчү оюн азыр ушул жерде өтүп кеткен түгөй. Кийинки баскычка өттөт. Мындай эле өткөт. Браво, браво, браво! Дай, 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 дай. Жакшы. Тажрыйба жакшы болуп калды, байкадыңыздар, жакшы чыгып атат топтор. Стоп, акыркы топтор кетти. Эми санайбыз. Караңыздарчы. Тим эле сонун көрүнөт го. Сарылар санайлы. Сарылар Уланбай экемди ыргытты. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Улан Мырзада 12. Актар. Актар Элдияр Мырзанын командасы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Браво! Браво, браво! Улан мырза бир аз эс алып туруңуз. Элдияр байке адин аяйым Улан табыз. Биздин жаныбызга Тилек менен Майрамдын үй бүлөсүн чакыралы келиңиздер. Ана келиңиздер. Биз даярбыз, сиздер даярсыздарбы? Чогуу санайбыз. 3, 2, 1. Кеттик, баштадык. Студияда колдоочулар жакшылап колдоо көрсөтүп турсаңыздар сонун болуп атат. Аябай жакшы келе атат. Неудобно будет. Элдияр менен Адинайдын болельщиктери, колдоочулары. Тилек менен Майрамдын колдоочулары.
Давай, давай, давай! Баракелде, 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 аябай жакшы. Ай, карачы, кандайсың ондай? Шариктерден унар бер, ырытып коесуң дагы. Квартира утубасың. Опа! Стефан, как свободу. Я как-то на тебя терпел. Вахат бутылек! Вахат бутылек! Автор джинап! Карамайда, карамайда, урнышко. Карамайда, урнышко. Топ! Акыркы топ келди. Тилек майрамда. Вот сарылар Элдияр Адинайда актар анда эмес актан сана баштай эле. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22. Актар Элдияр менен Адинай 22. Сарылар кеттик. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32. Браво!